Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, курс валют көрүүчүлөр, сиздердин сурооңуздар боюнча кайрадан келдик. Бирок өзгөрүү боло элек да, туугандар. Мынакей, көрүп алыңыздар: Монистрим, доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 96,6 тыйын, фунт 105 сом. Биз да карап турабыз, эгер өзгөрүү болсо, киргизебиз дегенбиз. Бирок көпчүлүк бир туугандар жазды: «Бүгүнкү курс кана, бүгүнкү курс кана?» – деп. Мурас обменкасында доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 95,3. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетсеңиздер, биз киргизип жаткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Айкүрө акча алмаштыруу жайында: мындай, доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 96,5 тыйын. Бай Түшүм банкта доллар 83 сом 40 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 98,5 тыйын. Казына акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 96,7 тыйын, 0,967 тыйын. Туугандар, ушул Казына акча алмаштыруу жайында өйдөрөөк экен курс рубль боюнча, туугандар. Туугандар, Айыл банк, Айыл банкты көрүп алыңыздар. Доллар 83 сом 50 тыйын, мынакей, рубль 96 тыйын, сатуу 99 тыйын, казак теңгеси 0,12 тыйын. Бишкек шаары аябай ысык, 40тан өтүп атат окшойт, туугандар. Бакай банк, бул жерде доллар 83 сом 70 тыйын, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 1 сом рубль, казак теңгеси 0,12 тыйын, кытай юань 11 сом 30 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Күнгө жума, туугандар, жума күнгө кечинде ушундай болду курстар. Сиздер менен канал автор Данияр болду. Ой пикир комментарий калтырыңыздар, тапканыңыздарга береке берсин.